Да бир жолу саламатсыздарбы, ардактуу менин YouTube каналымдын көрүүчүлөрү! Сиздер менен да бир жолу саламдашып турам. Менин каналыма катталууну унутпаңыздар. Мына мен азыр сиздерге бир жаңылык айтканы турам. Бул могу жер жаңгак жөнүндө билет болушуңуздар керек. Орустар, орусча арахис деп коет го. Ошол былтыр мен атайын өзүмө тиешелүү бир жеримде эксперимент кылган болчумун, кандай өсөт болду экен, кандай бышабы чүйдө деп. Былтыр эксперимент бир аз тиксем, жакшы болгон. Азыр эми быйыл өзүңүздөр көрүп тургандай, мына бир 20 соток жерге жер жаңгак айдап койдум. Баягыдай эле, өзүңүздөр көргөндөй эле, тамчылатма сугаруу системасын койдум. Албетте, буга биогумус менен, органикалык жер семирткич биогумуска отургуздум. Ар биринин түбүндө, тамырында ушундай биогумус бар. Мен мына бүгүн 10-у, 11-и, 11-июнь. Ушул 11-июнда биринчи тартып, бирок чыгып калды. Чыккандан кийин суу койдум. Бир жумадан кийин дагы сиздерге ушундай видео отчет берем, кандай өсүп жатат, биогумустун кандай жардамы тийип атат, аны көрөсүздөр. Бир жумадан кийин, толук точно бир жумадан кийин мен сиздерге дагы бир жолу кайрылам, кайрылып көрсөтөм. Сак саламатта болуңуздар. Улам улам сиздерге көрсөтүп турам. Ал эми бул жагым болсо мурун сиздерге күбө болгон клубника, кулпунай, кудайга шүгүр, өсүп жатат. Жаңы эле ототуп, бир жума мурун ототсом, кайра чөптөр пайда болду, ото чөптөр. Албетте, бул жөнүндө дагы өзүнчө сиздерге айтып берем жакында. Мен менен болуңуздар.